Ассалому алейкум, урматтуу угармандар! Бүгүнкү куттуктоо берүүбүздүн каарманы кадырлуу Шадыбек ата үчүн алыста, Москва шаарында жүргөн кызы Айчүрөк эжеден жүрөккө жакын, жылуу жана кооз куттуктоо каттары келип жетти. Анда эмесе Шадыбек атанын өзүнө байланышка чыгабыз. Ассалому алейкум. Алло. Алейкум ассалам. Шадыбек ата, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Шүгүр, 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 шүгүр. Маанайыңыз жакшыбы? Бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун! Рахмат, рахмат. Сизге чын ден соолук, узун өмүр, бакыт таалай каалайм, ата. Өзүмдү тааныштырып өтсөм, азыркы мүнөттөрдө күтүлбөгөн чалуу долбоорунун алып баруучусу Машкура болом. Уруксат берсеңиз, сизди жагымдуу маекке чакырып жатам. Рахмат. Баарынан мурда Аллахыбызга сүйүктүү пенде пайгамбарыбызга чыныгы үммөт болгон өздүк майрамыңыз куттуу болсун! Аллах өмүрүңүзгө, рызкыңызга береке берсин. Балдарыңыздын бактысы үчүн аман эсен ден соолукта болуңуз. 100гө кирип, 100 жаштар менен жүздөшүп, узак өмүр сүрүңүз, атаке. Рахмат, рахмат. Айтканың келсин. Рахмат, атаке. Биздин долбоорубузга сиз үчүн сонун куттуктоо каттары келип түштү. Болжомуңуз барбы, кайсы жакыныңыз жиберген болушу мүмкүн же болбосо өзүм сизге жардам берейинби? Жардам бересиң эми, ким бериши мүмкүн эми? Айчүрөк кылдыбы сенчи? Ошо, болжомуңуз туура, атаке. Өзүңүзгө айта албаган жүрөк сөздөрүн кооз куттуктоо каттарына түшүрүп, биздин аркылуу сизди кубанткысы келген жакыныңыз, кызыңыз Айчүрөк эже, дагы күйөө балаңыз Кубанычбек, небериңиз Нагима жана баардык жакындарыңыз артынан Айчүрөк эже сизди чын жүрөктөн куттуктап калат экен, атаке. Рахмат, рахмат. Бар болсун, бар болсун. Айтканыңыз келсин. Эгер уруксат берсеңиз, сиз үчүн арналган кооз куттуктоо каттарын окуп берип угузсам, кабыл аласызбы? Кабыл алам да. Макул. Ассалому алейкум, атаке! Туулган күнүңүз куттуу болсун! Сиз менин жашоомдогу эң кымбат, эң ардактуу адамсыз. Мен сизди абдан жакшы көрөм жана сиз менен дайыма сыймыктанам. Сиздин мээримиңиз, акыл насаатыңыз, бизге болгон камкордугуңуз мен үчүн баа жеткис байлыктыр. Ар дайым биздин бактыбыз үчүн эмгектенип, бизге тирек болуп келдиңиз. Сизде бар экениңиз мен үчүн чоң бакыт. Аллахым сизге чын ден соолук, узун өмүр, берекелүү өмүр насип кылсын. Менин бактыма дайыма сал болуңуз, жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин, жүрөгүңүз тынчтыкка толсун. Ар дайым үй бүлөбүздүн төрүндө аман эсен олтуруп, биздин сый урматыбызды көрүп жүрө бериңиз. Атаке, сизге болгон сүйүүм чексиз. Мен сизди абдан жакшы көрөм. Туулган күнүңүз куттуу болсун! Ата деген аска зоого тең экен, ата деген арстан экен, шер экен. Ааламдагы акылмандын миң сөзү атакемдин бир сөзүнөн кем экен. Баардык жакшы каалоо тилектерим сизге арналган, атаке. Кызыңыз Айчүрөк деп каттарын жолуктарган экен, атаке. Уктум, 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 рахмат. Максатыңа жетсин, тилегиңе жетсин. Айтканыңыз келсин, атаке. Шадыбек атеке, кызыңыз сизди жөн гана кооз куттуктоо каттары менен гана чектелбестен, сиз үчүн сонун ырды да арнаган экен. Кабыл алып коюңуз, атаке. Улаган болуптур. Рахмат, рахмат. Саарам Чыкканкөлдөн келген саар куттуктоо. Атаке, дагы бир жолу туулган күнүңүз куттуу болсун. Ой, рахмат, рахмат, максатыңызга жетсин. Рахмат, атаке, биз менен өткөргөн убактыңызга ыраазы болосуз. Ыраазымын, ыраазымын, силерге рахмат чоң. Максатыңарга, тилегиңерге жеткиле. Жаса, сүйүндүм дана. Рахмат, айтканыңыз келсин, атаке. Аманда болуңуз, саламатта болуңуз. Болуптур, болуптур, рахмат силерге. Тынч болгула, саламат болгула, ишиңерге илгери болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин.